Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар, ханымлар ва жанаблар. Дамы и господа, подходи, народ, как на свой огород, к вашему обзору. Сегодня у нас Солярис сатылат. Баасы 1 050 000 деп атат. Алуучулар, кызыкчулар, баалашам дегендер, номер таштайбыз, чалып билип сурайсыздар. Мен тааныштырайлы, Соляристин комплектациясы комфорт комплектацияга кирет. Ээсинин айтышы боюнча, пробег, жүгүрүп өткөн машинанын пробеги, чакырымы, километражы 367 миң. Ошолорду мындай өзүңүздөр көзүңүздөр менен көрүңүздөр, жүрүңүздөр, комплектация менен тааныштырайлы. Машина бул бетинен урулган эмес, таза. Толщиномер алып келип көрсөңүздөр болот. Алды, аркасы полный электропакет. Пробег тартып коюңуз. Пробег 367 миң. Бул машинанын ээсинин жарым өмүрү ушул жерде өткөн. Аркасы дагы электропакет, мына өзүңүздөр көрүп тургандай эле. Кара тери менен тартылган, искусственный. Искусственный кыргызчасы кандай болот, билбейм. Так, аркаңкы багаж, жүрүңүздөр. Спойлер 250гө чыкканда вообще ушул жардам берет, өзү Солярис 220 эле кетет. Багажник, казан аштан деп жесеңер болот. Ээси постоянно айтат, идеальный деп. Казан урулган эмес, таптаза. Запаска, баллон и так подарок кетет, э? Эми бул бетин көрүңүздөр, бул бети эми мына жер кичине эле уруп кеткен эле. Малдарды аралап өтүп атканда бир бука сал нервный раак экен, чийип кетип. Аркасы өзүңүздөр көргөндөй эле. Ушу. Состояние жакшы. Состояние кыргызчасы абалы жакшы мындай. Көп нерсени кыргызчага которойлу, реклама, жарнама кылганда дагычы. Азыр, урматтуу көрүүчүлөр, моторду ачабыз, моторду көрсөтөбүз сиздерге. Мотор работает как швейцарские часики деп коет го. Мотор мына өзүңүздөр уккандай, көргөндөй, билгендей эле. Не салмашкан эмес. Аккумулятор жаңы экен, а? Сигналдар волговский, короче, любой уступит вам дорогу. Салам алейкум, туугандар. Мына Solaris S500 сатылат сиздерге. Жана тарттык, обзор кылдык, сыртын, ичин анча көрсөтпөдүк, ошол боюнча маалымат бере кетели. Эми көп эле айтат да, идеал, вообще идеал деп. Жашоо өзү идеал, идеал эмес. Башка блогерлерге окшоп идеал деп эле коелу, мына коробка автомат, кондиционер, бетке, өткө, любой жерге дует, короче. Мындай светодиодный, кызыктуу, сонун ленталар, мультируль. Эми өзүңүздөр көргөндөй эле. Ева коврики, искусственный алькантара. Алдыңкы, аркаңкы салонду тартып көрсөтүп койсом, ушу кызык болсо, чалыңыздар, кайрылыңыздар. Подходи, народ, как на свой огород, половина сахар, половина мед. Я вас играть, покупать не заставляю, автомат, пулемет не представляю. Я для вас ехал на велике, велик сломался, я с вами остался. Салам алейкум!